кимге шарт болгон сал? Жооп бере аласыңарбы? Кепилдик бере аласыңарбы? Биз калыстык менен эгерде кемчилик болсо, тууганчылык, достукту карабаштан баа беребиз деп айта аласыңарбы? Айта алабыз мыйзам чегинде. Жок, мыйзам чегинде эмес. Соттордун негизги принципи бар. Өзүнүн абийири менен жана конституцияга таянып чечим чыгарат. Ошондой эле ушул жерде айтышыңар керек да. Принципиалдуу болду. Көрсөтө аласыңарбы? Көрсөтө алабыз. Экинчи судьячы. Урматтуу Искак Абсаматович, жакшы суроо бердиңиз. Албетте, бул судья болуш деп жүргөндө да көп проблемалар менен сталкиваться эткенбиз. Мына азыркы комиссияга мүчө болуп барып калсак, бул ошол тийиштүү судьяларга карата мындай бир жан тартуу же мындай бир эме болбойт. Себеби судьянын өзүнүн ар бир кылган иши боюнча мыйзам алдында жооп бериш керек. Ал эми тартиптик комиссияга мүчө болуп баргандан кийин ошол мыйзамдын чегинде ар бир комиссиянын мүчөсүнүн өзүнүн жеке пикири, жеке эмеси болот деп ойлойм. Дагы бир нерсе айтып кетейин деп атам, мына кесиптештер четин чыгарды, ачык айта албай койду. Соттор бүгүнкү күндө бирөөнүн буйругун аткарып, саясий кызматкерлерди жоопко тартып атат. Түшүнбөгөн бир маалымат негизинде срокторду берип камап атат. Саясий күрөштө бул мүмкүн эмес, бирок болуп атат турмушта. Ошондой фактылар боюнча силердин эрдиңер жетеби токтотууга? Жетет. Ошондой окуяларды токтото аласыңарбы? Токтотобуз да. Ийгилик. Бул боюнча мен ойлойм, бир принципте бир позицияны кармаган эме болуш керек деп ойлойм. Албетте, бул боюнча эгерде мыйзамга туура келбесе, ага каршы турабыз.